О, машалла. Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Кайта бер. Бүгүн биз сиздерге Кара Балта тараптан күлүк, чапканга дагы, улакка дагы жарай турган моундай 4 жаштагы айгырды көрсөтүп беребиз сиздерге, байкелер. Могу жаш айгыр, байкелер, көрдүңүздөр. Бул Кара Балтада жанакы Сейитбек Анарбек уулу, жанагы Ынтымак командасында, анан Нуржан Мелисбек уулу чапкан Торнадо деген айгырды билесиздерби? Ошол айгыр ушул үйдөн чыккан экен. Ошол айгыр менен энеси бир тууган, байкелер. Могу жаңы 4 жаштагы, улакка новичок, күлүккө дагы жарай турган, улакка дагы жарай турган мына ушул айгыр сатылат. То есть Торнадо менен энеси бир тууган. Торнадону мына көк бөрү сүйүүчүлөр көбүңүздөр билип калдыңыздар. Улакка новичок, 4 жаш. Быйылкыга өзүңүздөр суутуп даярдайсыздар, байкелер. Ушул сатылат. Бул болсо улакка жаңы салынган, жазга 5 жаш, азыр 4,5 жашта. Бөлөк айылдан эки жолу ат жеткизбей теке улак алып келген экен, аламан улакта, Чүйдө, ушу коңшу айылдар арасында. Бул болсо аябай күлүк айгыр экен. Бир эки айландырып койчу поворотторун. Азыр мына ушул байкебиздин баласы өзү минип ушу карап атыптыр, байкелер. Негизи мына күлүк, толук, эти толо элек. Буюрса, бир аз жемдеп карап койсоңуздар, андан кийин суутуп тарбиясын берсеңиздер, айгырды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Анан кошумча суроолорду алабыз десеңиздер, могу экран астындагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Ошо атасы кайсы линия, бүт баарын түшүндүрүп берет. Айтор, Торнадо ушул жерден туулуп, кийин сатылып, колдон колго өтүп, Таласка кеткен экен, ушу Ынтымак командасына. Энеси ушул короодо болгон экен. Ошондо Торнадонун энесинин баласы бул. Атасы башка, эне жактан бир. Көрдүңүздөр, аябай күлүк дейт. Бир эки чабып койчу өйдө ылдыйга, катуу чаппа. Болду, бере. Машалла. Охо, мына могу жаш инибиз эле минип аткан мезгил экен. Муну бир аз бере турганын берип, толтура турган жерин толтуруп туруп, андан кийин улакка даярдасаңыздар, көрөсүздөр. Буюрса, мен туяктарын көрсөтүп коем. Азыр мына ушул короодо эле жөнөкөй ат катары багылып аткан мезгили. Мына, машалла, мына буттары, могу төштөрү, көрдүңүздөрбү? Мунун энеси кара бээ болгонбу? Точно ушундай болгон, кара кашка. Кара кашка. Торнадодо кашкасы жок болчу, бар болчу. Торнадодо кичинекей тырмактай кашкасы бар болчу дейт. Тишини көрсөтүп коеюнчу, тишини. Машалла, мына тиши, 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 машалла, асыйсайыптыр. Ана мунун баасын канча коебуз? 250 000 сом, почти 3000 доллар экен. Ары бастырчы, саманга көчү, артынан көрөлү. Бастыра бер түп түз, бери буруп кой, мага карап бастырып келе бер. Эки жолу салынган улака. Былтыр кышында салынган да, туурабы? Быйылкыга салына элек вообще. Жемге тойгонбу, той элекпи? Машалла, жемге той элек да быйыл. Толтургансыңар? Толо элек, толтуруш керек. Машалла, толтуруп туруп, жаңы жылдан кийин бир чабып көрүңүзчү ушул атты. Даярдаш керек экен, байкелер. Сатылат. Машалла, мына экинчи айгыр чыкты, байкелер. 6 жаштан 7 жашка толуп атыптыр. Жакыныраак айдачы, мага жакыныраак өткүн. Форсаждын баласы экен, байкелер. Кочкорбайда Рамазан байкенин айгырынын баласы экен, ошол жерден чыккан экен. Машалла, мына бул дагы суутуш керек экен, пока даяр боло элек экен. Буюрса, суутуп туруп, андан кийин чабасыздар. Бул улакка дагы, айгырга дагы иштеген айгыр экен, байкелер. Былтыр айгырга барып келген дедиң, э? Былтыр айгырга барып келген экен. Бою 1,65 чыгып калат дейт. Аябай күлүк, резвый дейт, байкелер. Жер улакка чабып жүргөн дейт. Машалла, кана. Азыр чапса болбойт, муну. Только бастырыш керек. Туруп турат экен бул пока, азыр чапкан болбойт экен. Чуркагандары аябай мыкты дейт, байкелер. Форсаждын баласы, баасын 450 миңге койду. Бастыра элек да эле, бастыра элек, көрүңүздөр, туруп турат, оюн салып атат. 450 000 сом, байкелер. Кошумча суроолор болсо, ээсине чалсаңыздар. Мына ушул жигит былтыр өзү улакка чабып, өзү минген экен суутупчу. Ушул аттын мүнөзүн аябай жакшы билет экен, буюрса, ушул жигит. Машалла, мына. Кличкасы барбы? Жок экен кличкасы. 1,65 дедиң э боюн? Ошонун төгөрөгү экен. Защитага да кандай дейсиздер, байкелер? Мына токтоп коюшундай бир көрсөтүп коеюн. Машалла. Күн батып кетти. Өңү баягы Штормну билесиздер, Манас Ниязов чапкан. Ошого аябай окшош экен. Негизи Штормго да аябай окшош экен, э? Шторм окшош. Машалла. Чалса, өзүң комментарий бере бересиң да, э? Ооба. Машалла. Сураңыздар, ушул айгыр сатылат, байкелер.